Мисалы ошол илимсиздиктин айынан, наадандыктын айынан жана биз башында айтып кеткен ар бир мусулмандын максаты болгон Аллах субхана таалага түз ибадат кылууну илимсиздиктин айынан көп адамдар билбей жүрүшөт. Бул жашоого эмне себептен келгенин билишпейт. Алла таала эмнеге жаратканын билишпейт. Анткени алар илим алып үйрөнүшкөн жок. Ошолордун көпчүлүгүнүн Алла таалага Кудайга ишенесиңби десе, ооба ишенем дейт. Кудай бар десе, ооба бар дейт. Бирок ошо бар деп ошол жараткан затка, ошол бар болгон затка кулчулук кылып, акыретине даярдан эч бир иштерди кылбайт да. Демек ал адам илимсиз, ошонун зарылдыгын сезбейт. Аллах субхана тааланын буйруктарын зарылдыгын, динин зарылдыгын сезбейт дагы, жахил бойдон жүрө берет да. Жанагы биз айтып аткан максатты туура аткара албайт. Балким өзүн мусулманмын деп коюп, ошол эле убакта бакшыларга, көз ачыктарга ишенип, же тоо ташка барып, шариятка каршы келген ар кандай жөрөлгөлөрдү, ырым-жырым, керек болсо ширк күнөөлөрдүн аткарып коюшу алардыкы толук ыктымал. Илим деген бул жахил адамдарга, илимсиздик бул жахил адамдарды эч качан ырайым кылбайт. Анткени алар өздөрүн ошол жолго түрткөн дагы ошонун аркасынан көптөгөн балейлерге, илимсиздик кулчулугуна дуушар болуп атышат да. Ошондуктан ар бир адам мына өзүнүн эң негизги болгон максаты таухид маселесин үйрөнүш үчүн сөзсүз түрдө илим алыш керек. Бул мына биздин келтирген адамдын эң негизгиси болгон, динди биринчи түркү болгон ла иляха иллаллах Мухаммад Расулуллахка байланыштуу болгон милдетибиздеги бир мисал болуп атат. Ошону жакшы аткарбагандык үчүн ушундай жахил адамдардын илимсиздиктен күнөөлөргө туш болгондугун биз мисал келтирип кеттик. Мындан башка дагы шариаттын башка түркүттөрүнө дагы көңүл бурушпай жахилдиктин айынан жүрө берген адамдар бар. Мисалы намаз окуу бул парз, ар бир мусулмандын парзы. Ар бир балагатка жеткен эркек аял намазды окуш керек, сөзсүз түрдө. Анан ушул намаз окууну ар кандай шылтоолор менен, билимсиздик менен окубай жүргөндөр бар. Кээ бирөөсү ошо парз экенин билбейт. Кээ бирөөсү билсе дагы өзлөрүнүн баягы кылып аткан иши ошо намазды таштоого үзүр деп ойлошот да. Мисалы, мындай кээ бир адамдар менен жосо суроо жол аркылуу билим кылат. Ооруп калса мисалы, буту баспай калса, же болбосо бир заарасы токтобой калса, мен таза эмес болуп атам, мага намаз окугам болбойт деп таштап салат да. Бул эмне себептен ушундай кадамга барып атат? Анткени ал ошол шариаттагы илимдерди окуган эмес. Мисалы, шарият үзүлдүү адамдарга кандай жолдор көрсөткөн, үзүлдүү адамдар кантип намаз окуш керектен баары жазылган да, бирок аны ал окуган жок, үйрөнгөн жок. Ошондуктан дароо эле таштап салат. Мындай адамдар көп. Айрыкча мурунку баягы жаш өтүп калган адамдар намаз окуп жүрүп эле кээ бирөөсү. Анан ошондой бир жана заарасы токтобогон ооруга жолукса, дароо таштап салат да. Анткени алар бул нажас нерсе, денем таза эмес, кийимим таза эмес, мен окугам болбойт депчи. Биздин шариятыбыз ушундай кыйынчылыктардын баарына теңне жолдорду түзүп берген. Мисалы, жанагы заарасы токтобогон адам ар бир намаздын убактысы келгенде дааратын алып, кийимине жууп калбаш үчүн өзүнүн аврат жагына тосо турган материал чүпүрөктөн башка нерсени коюп, анан намазын окуй берсе болот. Бул намазды окууда эч бир адамдын, намазды таштоодо эч бир адамдын үзүрү өтпөйт. Мындайча айтканда, адам баласы акыл эси ордунда болсо болду. Төшөккө жатып калабы, баса албай калабы, оорукчан болуп калабы, акыл эси ордунда болсо эле ал адамдан намаз окууну шарият талап кылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткандай, эгерде туруп окуй албасаң, анда отуруп оку деген. Отуруп окуй албасаң, анда капталыңа жатып алып оку деп. Мына ушундай жол менен шарият ар бир адамдын акыбалына жараша шарттар түзүп берген. Муну окуп билбеген адамдар жанагындай илимсиздикке дуушар болуп, анан Аллах субхана таала буйруп койгон чоң парз ибадатты таштап жүрүшөт.